Мы болып калыптыр. Ташкенттер барынча биринчи баягы райондук сотунда баягы башкыргоо чарасы жөнүндө эчтеке жазылбаптыр. Бул кат жазса ал жактан жооп берген жок, анан 12 жооп берди, бирок жогорку соттун чечими негизинде жооп берсекте өзүн алып азыр жооп берилишинде. Эми азыр мындай болду. Биз токтомду кечээ күнү эле бизге берген, бирок официально баягы чыгыштоо номери менен биз бүгүн алдык. Жана эки токтомду жокко чыгарган боюнча. Анан ортодо бир аз токтомдун түшүнбөстүк жерлери болуп калды. Пока ошолордун баардыгын аныктап, тиешелүү жактары менен кеңешкенче ушундай убакыт болуп калды. Буюрса азыр чыгарганы турабыз эми. Рахмат. Рахмат. Атыңызды айтып коесузбу? Байке, атыңызды. Нурдин Турсбеков, начальник учреждения номер 24. Рахмат.